Жагынан дейт мына. Буюрса, мына биз жамаат ушинтип чогулуп, Курман айт майрамын ушинтип экскурсия кылып өткөзүп атабыз. Мына биринчи жолу, буюрса, сонун токойго эс алуу жайга өткөзүп баштадык. Негизи ушундай сонун экен да, ортодон мына чогуу кенен отурган. Бул жерде болсо казан асылып атат. Ушуларды азыр тартып, буюрса, бул эстелик болот эми өзүбүзгө. Буюрса, шорполор кайнап баштады. Жамаат, кудайдын кулагы сүйүнсүн. Чоң мусулмандардын майрамдын эң чоңу, жакшы мына Курман айт майрамын тосуп атабыз. Бир күн кечирээк болсо дагы, бирок 3 күнгө майрам деп айтылган. Анан эмки дагы мындан дагы жакшы, мындан дагы жакшы отурушканга аракет кылабыз. Ага мындай жакшынакай ойлор, сунуштар болот, айтылат болуш керек. Анан башын баштап мынакей Нурланга рахмат. Ар кимибиз үйдөн чыгым кылып, мынтип, анан бирөөбүз эрте чай, бирөөбүз кеч чай берип неметкенче, чогуу эле отурбайлыкпы, кандай дейсиңер деп идея, сунушту баштаган мына жааматыбыздын кошуна үчүн бул биз, анан эл колдоду. Ошонун бүгүнкү мына болуп аткан нерсеси мына буга бүт жааматтын мүчөлөрү, бала, балдар, кыздар, неберелер баары иши кылып, баардыгы чогулуп, мына ойношуп атат. Жакшы жер табышыптыр, селкинчеги бар, суудун бою, токой сонун. Бүгүн бул эсте кала турган нерсе, бул биринчи. Экинчиден, бул тарбиялык мааниси бар. Мынакей бир келечек балдардыкы, ушулар жаштардыкы тарбия. Мынакей улуубузду урматтаганды, мындай баарын үйрөнө баштайт. Кичинекейинен тарбия алган жакшы. Анан илгери кыргыз айтчу атабыз: 30унда ора оро албаган, 40ында эчтекени кыйратпайт деп. Муну жаштардан. Анан бүгүнкү ушул дасторкон жазып аткан балдарга, келиндерге баарына рахмат. Бүгүнкү айт, курман айтыбыз. Мубарак болсун баарыбизге, жакшы мына майрам, жакшылык болсун. Мыногу мен ойлойм, муну колдоду, эгер мынау турар дагы эле кокусунан рекламага чыгып кетсе, эл деле колдойт болуш керек. Көпчүлүк ар ким неметип отурган, мына жакшы болуп атыбы. Ушул жерде 20, 15, 15, 16 түт. Тойго чакырса эле айтат: «Баягы аксакалды таап кел», — дейт. Түтүн баардыгынын. Ой, рахмат. Жерде отуруп калдык. Мынакей, эми ушул жаамат, баарыңарга Кудай ден соолук берсин, өмүрүңөр узун болсун. Ушу бала чака менен аман эсен болуп, ушулардын жакшылыгын көрүп, мына Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Ар бир үйдөн экиден, үчтөн, төрттөн, бештен балдар чуркап жүрүп, ошолор мына эр жетилип, ушу биздин ордубузду, силердин ордуңарды басып, мына эртең келечеги ушулар, ушулардын келечеги жакшы болсун, тынчтык болсун, тынч болсун, согуш көрбөсүн. Анан жана айтат го, мидин айткандай, эртең күн суусак кантебиз деп. Кечеги дейт, тарых дейт, баары Назарбаев да айткан, анан башкалар да айтат экен. Назарбаевка чейин, Назарбаев да бирөөдөн угуп алса керек. Кечегиң тарых дейт, ал өттү кетти, жок дейт. Аны дейт, ойлоп ойлобой, кейи кейиби, ал болду, кайра келбейт дейт. Эртеңкиң бүдөмүк дейт, билбейсиң дейт эмне болоорун. Мына бүгүнкү күн менен жашаш керек, болду. Мына бүгүн, мына ушул сенин сага арта турган, кала турган бүгүнкү күн дейт. А кечегиң да, эртеңкиң да ал уже болбогон нерсе дейт. Анан кечээ бир кылмыш кылып алып, анан кейи берген, ал да туура эмес дейт. Ал болду, өтүп кетти. Эми аны кандай кылган күндө дагы аны оңдой албайсың, карай албайсың деп мына Назарбаев айткан да. Анан эртеңкини эч ким билбейт. Азырындай кыш болсо дагы бир азыр үйлөр чоң чоң салынып атыр, туурабы? Бир үйдө аренда калабыз жакшынакай. Кышында баягы жылуу жерге отуруп алып, казанды кайнатып, анан аңгемени айтып отура бер, болду ошол. Анан эми ушул, анан баш кызы, биз го баягы атеист болуп дарбияланып калдык. Эми биздин балдардын баары мынагу мусулманчылыкка өтүп, баары мына ушул жаманбы, жакшыбы, намаз окубаганы бар, окуганы бар, бирок баягы уже динди түшүнүп калышты да. А бизди го мээбизге мектепте да куйган, кийин да куйду. Ушул али оңолбой жүрүп, ошодон Аскар акем баш болуп, ошо оңолбой. 3 жыл коммунист кылып тарап го, мен коммунист боло берем. Коммунист болсоң, эл башкарасың, коммунист болсоң, эл башкарасың, болбосоң, башкарбайсың деген. Анан эми Жок деп үйрөткөн. Анан эмне, ушул чын эле могу ушул уюштуруп, ушул дасторконду жайып аткан жигиттерибизге, келиндерибизге Кудай узун өмүр берсин, ден соолук берсин, балдары менен ойноп күлүп бирге чоңое берсин. Анан эми жылдан жылга аман эсен бололу, ниет кылалы. Эми калганы Кудайдын иши, биздин колдон ниет кылыш эле келет экен, башка эчтеке жок. Ниет ушул, аман эсен бололу. Эми жылы мындан да жакшынакай, узунураак, кененирээк, көбүрөөк адам чогулалы столдун тегерегине, ушу дасторкон кененирээк болсун, элибиз көбүрөөк болсун дегендей. Ушул курман айтыңар, курман айт дагы бир жолу маарек болсун баарыбизге. Айтыңар маарек! Бүгүн мына айтта Эламан менен Нурек иштетип аткан курортко келдик. Бу жерге эс алуучу жайга келдик, Баласанын башына эс алып атабыз. Майрамыбыз майрамга улана берсин, бала чака баары аман болсун, айттан айтка, айдан айга ушу күндөрдө баарыбыз жолуга берели, башыбызга баш кошула берсин, балдар баары ден соолукта болсун. Ушу Нурек менен Эламандарга Кудай ден соолук берсин, ишине ийгилик, иштете берсин ушул жерде. Кудай Таалам эмне насип этсе, ошо насиптердин баарын ушул жерден терип жей берсин, буйрузун жакшылыктарына. Столубуз дайыма ушинтип толо берсин. Өткөндө да ошол жерден балдардын күнүндө, 1-июнда дагы балдарды ойнотуп, майрамдатып кеткенбиз. Кудайга шүгүр, мунусуна да баардык жааматыбызга ийгилик каалайм, ден соолук каалайм. Мындан нары дагы ынтымагыбыз арта берсин, ынтымактуу болойлу. Ушу бүгүнкү курман айтыбыз кут болсун баарыбызга. Бала чакабыз менен баарыбыз аман эсен болойлу, балдар өсө берсин, өзүбүз ден соолукта бололу. Ушинтип ушу балдардын сыйы да бул. Рахмат балдарга, ушинтип жакшы дасторкон жасашып, ушинтип убара болушуп, бизди неметип майрамын өткөзүп аткандар. Мына балдар чоңое берсин аман эсен, жылдан жылга, жылдан жылга ушинтип көбөйүп, өзүбүз менен өзүбүз жамаат, жакшылыгыбыз көп болсун. Дайыма жакшылыктарда ушинтип курман айттан курман айтка чейин аман эсен болуп жүрө берели. Баарыңар, баарыбыз ден соолукта бололу. Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Ушундай бүгүнкү курман айтыбыз кут болсун, мубарек болсун. Жалпы жамаатыбыз менен бир туугандай болуп тосуп атабыз. Курмандыгыбыз кабыл кылсын, Аллахтын тынчтыгы, мээрими, ырайымы, берекеси болсун. Ушул жерде отурган баардык жамаатыбызга, неберебизге, чөбөрөбүзгө, эжелерибизге, апаларыбызга бекем ден соолук берсин, мол ырыскы берсин, пайдалуу илим берсин. Аллахым баарыбызга хидаят берсин, амин. Буюрса, ушу айт жакшы тосуп атабыз, маанай жакшы. Ушундай эс алуу жерде отурабыз. Баарыңыздар ушул жерге келип, мындай да келип эс алып кетсеңиздер болот. Саламатсыздарбы баарыңыздар! Бүгүнкү айт майрамыңыздар менен куттуктайм. Биз ушул Бала Саруу эс алуучу жайында отурабыз азыр жамааттар менен. Баардыгы маанай жакшы. Сиздерге да сунуштайм, бул жака келип отурсаңыздар болот. Жакшы жери эки тапчан экен да. Аялдар өзүнчө, эркектер өзүнчө бөлүнүп отурса болот бул жаккачы. Бүт шарттары бар экен, идиштери бар, казан табактары бар. Келип эс алсаңыздар болот. Баарыңыздарга сунуштайбыз ушу Бала Сары эс алуу борборун. Жаамат бир семьядай болуп, бүгүн бала чакабыз, кыз кыркыныбыз, небере чөбөрөлөрүбүз менен келип, Мына даамдуу шорпо болуп. ушу токойдо отуруп алып, мынакей шорпу ичип атырбыз. Семиз мал деген семиз мал, семиз малдын шорпосу да семиз, майлуу болот. Мынакей иши кылып шорпу ичип, эт этке, шорпу этке дегендей, малды баккан кишиге дагы рахмат, рахмат. Ошо акчасы буюрсун, ичкен жеген бизге буюрсун. Шорпосун ичип атырбыз, анан этин дагы көрөбүз. Этин бүт эле май болуш керек булкулдаган. Анан жакшылык болсун, ушундай бололук, жакшылык болсун. О, мына Ох. шорпо кандай болупту, шорпо? Шорпо эң бир таттуу, даамдуу чыктуу, сонун болуптур. Жамаатыбыз менен курман айт майрамын өткөзүп атабыз. Эс алуучу жайга келдик. Эртеден бери дасторкондун үстүн толтуруп коюптур, жеп атабыз мына. Азыр шорпо алып келди Турар. Шорпосун ичип атабыз мына. Жамаат ушинтип дайыма ынтымакта чай ичип, столдо ойноп күлүп жүрө берейик, э. Кудай ден соолук берсин, жакшылык болсун. Рахмат, э, Турар, мына карачы, шорпоң эле даамдуу болуптур мына. Бах, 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 мына. Шорпо болбосоң кыяган. Да. Экинчи таз. Нурбек, кел, отур. Молодец. Рахмат, болду. Отур. Ана бир тараптан башка болбойт. Бычак бер, бычак. Жеткезебиз. Бычак. Саламатсыздарбы, урматтуу жамаат! Мына бүгүн сонун күн болуп, сонун отуруп атырык. Курман айт кут болсун, момун мусулмандар баарыбызга айттан айтка аман болойлу. Дүйнөдө тынчтык болсун, токчулук болсун, дасторконубуз толо болсун. Ошо сиздерге узун өмүр, дөөлөттүү, бактылуу карылык, сиздердин жашыңыздарга биз да жетели. Ушундай күндөрүбүз көп болсун, күндөрүбүз берекелүү болсун, майрамдан майрамга аман, төрт көзүбүз түгөл, ортобуз азайбай, кайра көбөйүп, жаштар көбүрөөк төрөп, жамаатыбыз чоңое берейик буюрса. Сонун кече болуп атыр бүгүн. Мынакей, курман айтта баарыбыз чогулуп отуруп, жакшы, сонун күн, абдан жакшы. Баарыбызга кут болсун ушул күнүбүз. Мына жамаат, мына бүгүн курман айт кече болду эле. Бүгүн мына жамаат өткүзүп атабыз. Не дейм, эң биринчи байлык Кудай ден соолук берсин баарыңарга. Бул качан башталган? Башынан баштайын. Башта 20 майда башталган. Кудай тамак берилгенде ошол жерден инициатив көтөрүп, Нурлан айтты эле, ушундай курман айтта ушинтип жыйналып, бир отуруп тамак ичебиз деп айтылган сөз мына бүгүн аткарылып атат. Балдарга рахмат, айтылган сөз аткарып атат балдар, молодец. Өмүрүңөр узун болсун. Ошо ар дайым ушундай дасторкондо аксакалдардын батасын алып, мына тиякта апалар отурат, энелер отурат, ошолордун баары, балдар чуркап ойноп атат. Мындайга Кудай берекесин берсин, ошол ортобузда сый болсун, жамаат. Ошол ортобузда жакшылык кетпесин. Мына ар дайым ушул быйылкы өткүзүп аткан курман айтыбыз кабыл болсун. Эндиги жылы мындан да, Кудай буюрса, башкача кылып өткүзөлү, жакшылап өткүзөлү ушу балдар үчүн. Ортобузда сый боло, жаш дасторкондо жолугуп, сыйшылашып эле жүрөлү, аман бололу. Москвага жетет да бул, а? Москвага бүт кетет, Москвага да кетет. Жеңеме бир салам айтчы жакшылап. Россияга кетет, Казакстан кетет, досторум баары кетет. Көрүп тур. Жеңеме айтчы. Отдельно салам демеге. Жамааттын атынан көп. Молодец, мынакей. Үлкөн улуу урматтуу Урматбек. Жамааттын атынан мына Кудай шүгүр, Кудай тоо. Жакшы, эң жакшы болуп атат мына. Ушундай эле боло бергиле, аман болгула, жаштар. Нурланга рахмат. Малды жакшы багыптыр. Өзү айткандай. Мына. Сонун, семиз. Баардыгы жакшы, Кудайга шүгүр. Береке, Жамаатыбыз жакшы. Кудайга шүгүр. Курсагыбыз ток. Жыргалдым. Рахмат сага да. Турар мага биринчиден кайным болот. Кошуна бет маңдай жашайбыз. Кудай кошкон кошунабыз. Мына ушул Турардын дагы ушинтип өзүнчө теле ачып тартканына ушул биз дагы тилек болуп, колдоо көрсөткөнбүз. Эй, тарт, мындай кылып туруп, бир биз жакта эчтеке чыкпай атат. Ош жакты кара, башка жакты кара, баары эле блогер, баары ушундай. Анан деп тарт деле жакшы, мына жумушу жүрүп атат, элден рахмат угуп атат дайыма. Дайыма ушул Турар ТВга чыккан, тартылган нерселерге негатив почти жок да. Баары эле колдоо көрсөтүп, жакшы деп макташып атат. Буну бир эле мен эмес, муну Россияда жашагандар, Казакстанда жашаган боордоштор баары эле ушундай жазышып атат да, ошо негатив жок. Анткени өзү ошондой кылат. Жакшы болгонун, оюндагысын, элдин каалоо тилегин, чакырганын, суранганын баарын аткарып берип атыр. Анан айтар элем, Турар мына кошунабыз, жамаатпыз. Мына бүгүн майрам де ушуну курман айтта мына келип, өзү кечээден бери чуркап, мындай кылалык, уюштуралык, өткүзөлүк дегендердин бири. Ушинтип келип, бүгүн тартып, баарын эметип атат. Жакшы, рахмат. Өмүрү узун болсун, өркүндөй берсин. Кыргызстандын желегин желбиреткен, атын чыгарган инсандардан болсун. Бул дагы өзүнчө бир көрсөткүч, жакшы. Мынакей, айрыкча Талас областынын, анын ичинде Манас районунду, Манас районунун ичиндеги болгон баардык нерселерди мындай бүт тартып атат. Жакшы нерсе бул өзү. Адам азыр баары билимдүү болуп калган, жалаң мына интернет, башка нерсе менен көрөт, угат, жакшы, жакшы. Бунун неме кааларым, мен өзүм мына жааматта неметтирбейт. Рахмат, жакшы, иши өркүндөй берсин, тарта берсин. Ынтымакта келип, мынакей, курман айтты өткүзүп атырбыз, тамагын ичип атырбыз, чайын ичип атырбыз, аябай сүйлөшүп, бала чакабыз, неберелерибиз баары ойноп атыр. Кудайдын да көзү түз, тамак жей берип атканда мына өзүнүн да бир жамгырын дагы себелетип берип кетти. Мына жердин баары жамгыр жаап, тазарып, эшик абасы сонун жыттанып калды. Жакшылык болсун, аман бололук, мамлекетибиз бекем болсун, падышабызга нызап берсин, жакшы өмүр сүрөлүк, жакшылык болсун. Рахмат, Турар иним, өркүндөй бер. Бир куплет ырдап койбой. Ва, кой энди, сен ырчы элең го, сен ырдасаң жарашат.